Adamdın жашоосу бардыгы зыянда дейт. İlla бирок ошол зыяндан 4 нерсени чогулткандар чыгып кетет дейт. Эгер сенде 4 нерсе болсо, ошол зыяндан чыгып кеттиң, өмүрүң бактылуулар катарына кошулду. Эгер сенде 4 нерсенин бирөө жок болсо, демек өмүрүң зыяны көбүрөөк болуп кетет. 4 тең жок болсо, толук түрдө зыяндасын. Келген жанагы кожочуктагы суретчиден айырмаң жок деген сөз сеники. Жакшылап карап турабыз. 4 кайсыл? Иллаллазина аману, биринчиси ыйман келтиргендер, ыйман келтирүү. Ыйманды кантип келтиребиз? La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah деп келме айтабыз. Мына ушул ыймандын чеки точка башталышы. Бирок айтып туруп, тоттугуш жаттатып койсоң айтып калып мусулман болбойт. Ыйманды айтып, ошону түшүнүп, ыймандын таказа талабын аткарган адамдар гана мусулман болот. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Бул Аллахтан башка ибадатка ылайыктуу зат жок. Жана Мухаммед анын акыркы элчиси жана пайгамбары деген маани. Бул маани Аллахтан башка Кудай жок деген сөз, Аллахтан башкага сыйынба деген сөз. Ана эмеге барсак, ошо жанагы эмеге, жанагы музейге барган жаса, даракта жана чүпүрөттөр байлап коюптур. Даракка сыйынгандар бар экен да. Анда бизде дагы бар. Сулайман атага сыйынгандар, Манжыл атага сыйынгандар, Байтик атага сыйынгандар, бирде мындайлар барбы жокпу? Тоташка сыйынгандар. Хамтылар неге сыйынат? Отко сыйынгандар мисалы үчүн. Жок, la ilaha illallah деген Аллахтан башка сыйынбайм деген сөз. La ilaha illallah деген Аллахтан башкадан коркпойм деген сөз. La ilaha illallah деген Аллах Тааладан башкадан ырызкы сурабайм, ырызкын жалгыз гана Кудай Таалам берет деген сөз. Коркуу, үмүт кылуу, жакшы көрүү, махаббат кылуунун бардыгы жалгыз Аллах Таалага арналат деген маани. Muhammedur Rasulullah дегендин мааниси менин жашоом ошол кишинин жашоосу менен, ошол киши алып кеткен жол менен болот. Ошол кантип турса турам, ошол кантип олтурса олтурам, ошол кантип уктаса уктайм, ошол кантип жатса жатам, кантип үйлөнөм, ошол кантип өлсө мына ошентип өлөм деген маани. Адамдар бизде Майкл Джексон турап жашашат. Булар la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah дегени менен булар Майкл Джексон деп келме айткандай эле кеп. Чач ошонукундай, шляпа ошонукундай, прическа ошонукундай. Башка бир Алла Пугачева деп болуп жашайт мисалы үчүн. Башка бирөө башкандай болуп, башка бирөө Зидандеги футболчудай болот. А бирок биздин жашообуз пайгамбарыбыздай болуш керек. Демек пайгамбар тууралуу китептерди окушубуз керек. Пайгамбар кантип билген, кантип турган, кантип жеген ошонун бардыгын үйрөнүп, ошондой болгондо гана бизге бактылуулук келет. Үйдөгү тартип пайгамбар жашоосундай болгондо гана бизге бактылуулук келет. Жумуштагы тартип пайгамбардыкындай болгондо гана бактылуулук келет. Сен өзүңө, абалыңа, денеңе, кийим кечегиң бардыгына пайгамбар жүргөндө жүрүп, пайгамбар турганда гана бактылуулук келет. Болбосо бактылуу боло албайсың, урматтуу бир тууганым. Эркек менен аялдын мамилеси пайгамбарым аялдар менен болгон мамиледе болгондо гана жашоого бактылуулук келет. Тамак жегенде пайгамбар жегенде гана бактылуулук келет. Болбосо келбейт. Эмнеге кантылар 40-ка чыгып, анткени булар арам жейт. Бугун өлтүрүп туруп, машина менен бир туруп, канын калтырып, ошону менен жейт. Канда толтура микроб, ошого өлөт булар тезирээк. Адал оокат бул сага пайдалуу оокат деген сөз. Бирөөлөр мага баары бир деп көрүнгөн жей берет. Сага баары бизге баары бир эмес. Арам деген категорияга кирдиби? Бул сага зыяндуу деген сөз, урматтуу бир тууганым. Бул ден соолугуң жакшы эмес. Ал эмес Японияда эки дишке суу куюп, бирине Куран окуптур, а биринде болсо энең байтал деп сөгүшүптүр. Тоңгондо карасаң, жана Куран окулган жерде суу тоңгондо сайма болуп, гүл болуп тоңот дейт. А тияктагы болсо ушундай чаташкан болуп тоңуп атат дейт. Суу таасир алат да. Малды союп атканда бисмиллахи Аллаху акбар дегенде бүтүндө эттин бардыгы оң жака ооп, сага жей турган даяр тамак болуп чыгат. Сен кан сойгондо кан кетти эле болуп, ал эле маселе эмес. Ошол малдын бардыгы ошону билет. Билесиңер, мал союп атканда эки кулагын көзүнө алып келип жаап туруп, бисмиллахи ла ядурру ма'асмиhi шей'ун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул алим деп айта турган болсоң, кой тыпырабайт. Мен ушуну уктум, анан курбандыкка барганда өзүм койду союйын дедим. Эки кулагын жаап туруп, ошентип сөзөм кой жатып берди. Ошондон рахаттабат бул деген.
Bismillah aytkanda oşol et menen ettin bardygy sen jegede saňa paýdaly bola turgan azır kaylana turmapdy bir tuğanım. Any biz düşünöbüz, düşünböýüz, biroq hakykatda oşunda turat. Demek birincisi iman keltirүү. Iman keltirбеген adam baktylуу bola albayt. Bakyty жалган. Дейл Карнегини билесиңерби? Kim Дейл Карнеги? O var? Psikolog. Kantip baktılуу boluş kerek dep adamlara öğretken adam. Özün özü asıl öldürüp duruşu baksız bolup kalıptır. Antkeni iman jok bunda. Büt adamlara bakıt öğretkenler, eğer imanı olgusa bulardaki жалган iman. Balany kantip tarbiyaloo gerek degenlerden baldары çoňoýgonda ata-enesin tiştap koyuptur dom prestarial karlar üyüne. Tamakты kantkende damdı olup degen powurlar oşol tamak jep atıp mikropdan ölüp kal. Bişkekte bir çoň wrach bar eken, oşol mikropları sagıp beret eken da. Mikrop dep jürüp giyin mikropdan öldü deydi özü. Professor akademik. Aytaýyn degenimiz ummatda bir tuğanım. İmanduuluk bul oşol paýgambarыбыз yer içiginde turat. La ilaha illallah dep aytyp, Muhammed Rasulullah dep aytyp, imanduu boluş birinci şart. İmanın jok boldur özün baktylуу sezip atkan, bar oşo iştep atkan janagı gazdardy iştep atkan çöntөгөндө pulu köptөрgө dele barsaң, жылтырайт, bardyr bet жылтырайt, bирок жүрөгүн açıp көрсөң iman деген жок. Катын ойнош болуп аткан бирөө менен, өзү башка ойнош болуп аткан бирөө менен, кызы бияка кетип калган башка, мейли падыша болсун, мейли башка болсун, мейли бай болсун, iman жок болсо, мунун бактылуулугу жалган. Экинчиси, ва амилу салихат, салих амалдарды кылгандар. Iman amal talap kılat. Çayga çıkıp hazır taksirler çay içip algıla dep gelsek bizge hinkal verdi. Kazanda hinkal var eken çömüçkemizde hinkal çıktı. Eşteke jok bolsa salsaң 10 jolu salsaң da eşteke çıkpayt çömüçkö. Kazanda bolsa çömüçkö çıgat. Oşol siyaktуу imandын özünün tügü bolsa amal çıgat. İman buyakta dep amal kılbay жүргөн bir tuğana toltura. Barбы ушундайлар? Namaz oku desen, men imanım var deydi. Men çoğun atam musulman bolgon, çoğun atam molda bolgon, tayatam molda bolgon degenler barбы? Ar bir ekinci kırgızca eki emes, üçöğün ekөөsü, törtöğün üçöğüsü, aytat men çoğun atam çoğun molda bolgon deydi. Öz aferiz aldap atat, bирок oşo çoğun atam namazga jıgılıp kalganını görgün, oşon çoğun molda da oyloydu. Men imanım buyakta deydi, bирок özünde amal jok. Jok. Eger sen namazың jok bolsa, orozoň jok bolsa, amalyň jok bolsa, urmatly bir tuğanım, anda sen dagı baktylуу bola albaysın. Jön ele kurgak aytdyň, tuğra, munun senin inşallah beýişge barışyňa eldir-seldir sebep bolup beret akyr tüýü barıp. Antkeni men qala la ilaha illallah dakhalal janna, kimde la ilaha illallah çyn dilden aytsa, al beýişge giret deydi. Bирок çyn dilden aytkan dalili emne? Amal. Amal en negizgisi kelimeden keyin 5 mal namaz. Namazga bir hareket kıl. Kolundan geliş namazda kurmatdı bir tuğanım. Çarçaganda sonra torun namaz bolsun. Zerikkende oyga torun namaz bolsun. Oğruganda aygarın namaz bolsun. Kuday menen baylanışkanı namaz bolsun. Sana namaz güç kuvvet beret. Sana namaz duh beret. Sana namaz ruh beret. Sen namaz menen adam ekenini bilesin. Hayvan emes ekenini tuyastırmaktı bir tuğanım. Sen namaz menen dünyanın kulduğundan çıkarsın. Arihna ya Bilal. Ey Bilal, bizdi rahat aldır. Bizge salı ver deytele. Peygamber kaçan çarçaganda aytatele, Bilal azan ayt, saldır bizi deytele. Sen çarçaysın. Kıynalasın. Gelsin balan orusça söyleydi. Kırgızça bilbeye kalgan. Balam haram desen men edip bir nekene söyleydi. Tö desen katının beye deydi. Dozun kanday mınday deydi. Üyde problemi olgan. Gele pul deydi. Den soluňu surabay, suqta жүрөsün surabay, bирок pul ver dep surayt senden. Sen çarçaysın. Esalgyň gerek. Esalganda pivo çesasan bolboyt. Araq içen saýan kıynalasın. Soyqylarga barsaň andan jakşı bolboy, spitbol orup kalyşyň mümkin. Ömür boyu daýarlaýsın. Namaz okusaň esalasın. Arihna ya Bilal. Ey Bilal, bizde saldır deydi Peygamber aleyhisselam. Ikincisi orozo. Üçüncüsü zekat. Bu adamlar zekat beribeyt mi? Özüm bayıdım, özüm onday. Zekat degen söz bu tazaloo, malın tazalanat.
Zeketini berбей туруп малыңан жабасаң, уурдап келип жегендей эле болосуң. Тапкан акчаң адал, мындай терим тапкансың. Бирок сен байсың, зекет бербедиң, тапкан малың сага арам болот. Анткени бирөөнүн акысын жеп атасың. Андан кийинкиси ажылык. Ажылыкка барып калгыла. Кыргызстанда ажылык пара берип барышат. Адам көп да. Бу жерде Кудайга шүгүр кененчилик. Ажыга ошол жерде барып кал. Мына быйыл айтып атат, Равил Гайнуддин аяктан сүйлөдү, мигранттарга дагы биз виза беребиз деп. Бул жакшы маселе. Демек ыйман келтирдик, амал кылдык. Ушундайлар көппү? Көп. Келме айтат, намазын башка кылат. Бирок ушул экөө менен чектелгендер дагы толук бактылуу боло албайт экен да. Ыйман келтирдиң, амал кылдың, бирок ушул экөө менен чектелсең, дагы деле бейишке толук эле кирип кете турган болуп, толук бактылуу болуп кетпейсиң. Üçüncüsü emne? İllellezine amenu ve ameliссалихат ve tevasav bil hakki, birin hakikatka çakırgandar. Davat kılgandar, ügüt kılgandar, dinge çakırgan. Hakikat emne? Hakikat iman jana amal, uşul hakikat. Uşuga birin çakırуу baktılılık üçüncü şartı. Özün namaz okup жүргөн менен koşunan aytpasan, klastaşın aytpasan, sen bir yaka gelgende biri sana sebep bolgon. Je koşunan, je tayajeng, je jening, je bölöң, je bir dosun. Gel degen. Sen daha biröge sebep boldun. Şunday emespi? Oşente oturup geldiңер. Bирок din boyunca birneke ayttıңбы, жокпу? Hakikat ayttıңбы, жокпу? Gel namazga gel, Tahir Hazrat süylöйт деп ayttıңбы, жокпу? Bul mesele. An çıkırıp gelgenin jakşı, iş taap bergenin jakşı. Al emes kатын er dagı taap beresin biröөлөргө. Al dagı jakşı. Bирок бактылуу болуш үчүнчү шарты hakikatка чакыруу. Жумага качандан бери келесиң? 2 жыл болду. Жаныңдагы алып келексиң бир жолу. Айтсаң келет эле. Эртең ушунда жакыңа буйт, ошондо эсиң ойт. Демек, үчүнчүсү бул дават, амр маруф нахи мункар, бир ыйманга чакыруу. Биз эгерде дават кылбасак, бирибизди бир ыйманга чакырбасак, бактылуу боло албайбыз. Төртүнчүсү мындан дагы оор. Birin-biri sabırдуулукка ündөгөндөр, sabırдуулукка чакыргандар. Мына ыйман келтирген абдан оор. Амал кылган андан оор, дават кылган мындан дагы оор. Үчөөдө тең кыйынчылык болот. Бирөөгө айтсаң, тур бары башын оорутпа дейт. Баламы сен багасыңбы, катынымы сен багасыңбы деп дават кыла турган болсоң. Жакка бир чабышың мүмкүн. Бул жакка чапса, бул жагың тостагы, бунда уруп ал, бирок сөзү муктап айт ошого. Betine töde tükürse betin arçı alıp durup, dağı bir tükür, bирок gelme iştiye bir tuğanım. Dep ayt sen. Maňa mine deysin. Maňa mine dep aytpa sen. Sen güýöşe bir tuğanıňa. Oşol erteň saňa asılat, saňa doger bolot. Oşonu çıkır dinge. Oşo ayt de, düşündür. Kitap aparıp ber, disk aparıp ber, süýle, meçitke alıp gel.